Жаңы окуу жылын 10 сентябрдан тарта баштоо керек. Мындай сунушту Жогорку Кеңештеги Кыргызстан фракциясы алып чыгууда. Эл өкүлдөрү окууну 2 жумага кеч баштоону демилгелешүүдө. Билим берүү министрлигинин алдындагы түзүлгөн жумушчу тобу да мектептердеги окууларды 10 сентябрда баштоо бардык талапка ыңгайлуу болот деген тыянакка келишкен. Демилгечилердин пикиринде бул сунуш эки олуттуу себептен улам келип чыгууда. Айылдарда баягы 1 сентябрь ушул баягы дыйкандарга жана башкаларга түшүм жыйноо мезгили да. Ошол мезгилден пайдаланып эми биз каалайбыз, угалабайбыз, чоң класстын мектептин балдары ата энелерине жардам беришип, же болбосо жайлоодон кечирээк келишип атат. Анан экинчиден биз ойлогонбуз Ысык Көлдө 1 сентябрга чейин аябай кымбат да, себеби туристтер келишип, Казак, Россиядан келгендер болуп кымбат болот. А биздин Кыргызстандын жарандары үчүн, бюджеттиктер үчүн 1-15 чейин ээз алса ошол жерге барышып деп биз ушул пландаштырып, себеби дегенде туристтер кеткенден кийин арзан болот. Бул сунуш учурда коомдук талкууда, жакын арада Жогорку Кеңештин кароосуна киргизилгени турат. Деген менен демилгеге бардык эле эл өкүлдөрү ынанышкан жок. Депутат Айнура Алтыбаеванын айтымында окуу жылын 1 сентябрдан баштоо эрежеси жөн жеринен чыккан эмес. Ал узакка созулган изилдөө, талкуу жана далилдер менен пайда болгон. Бул 1 сентябрь, суббота, воскресенье отдых. 24 күн эс алуу бул Совет Союзунда чоң-чоң илимий институттардын долбоорлордун кандидатский докторский диссертациянын жыйынтыгында чыккан. Бул 10 күн бул маселени чечпейт. Билим берүү жана илим министрлиги алгач бул демилгеге каршы пикирин билдирген. Бирок бул боюнча түзүлгөн жумушчу тобу изилдегенден кийин 10 сентябрга жылдырууга макул болгон. Андан тышкары элдин пикирин билүү үчүн атайын тапшырык менен көз карандысыз компания сурамжылоо иштерин жүргүзүп жатыптыр. Ал эми интернет сурамжылоонун бүгүнкү жыйынтыгы боюнча жылдырууга макул болгондор 54, каршы чыккандар 42% түзүүдө. Жумушчу топ санап чыкканда 10 сентябрда баштасак, албетте базалык окуу план 31 майда бүтүп атат. Бул 34 жума. Мисалы базалык окуу планда жумасына 2 саат болсо, норматив боюнча дүйнө жүзүндө биз 68 саат окуп чыгыш керекпиз. Бул саналып чыкты. Анын ичинен сантим боюнча сөзсүз санитардык нормалар бар. Ортодо каникулдар болуш керек, бала эс алыш керек. Ошондо биз 31-де бүтүп атабыз. Мамлекеттик котормо экзамендерде 2-синде же 3-сүндө которсок аттестат убагында алып атат. Бул 1. Жайкы мезгилде каникул болуп атат, ата энелер ушу эс алып атышат, анан байкасаңар өзгөрдү деле. 20 август болгондо ушу отпускасы эле Дордой базар, тиги базарда мектепке даярдайбыз деп ушу жайкы мезгилде өткөзүп, кышкы маалда анан окуганда мол пайдасы жок деп эсептеп атабыз. Демилгечилердин айтымында бул сунуш 1 аралыгында парламенттин кароосуна коюлат. Эгерде депутаттар колдой турган болсо, анда быйыл окуу жылы жаңы тартиптин негизинде башталат. Мирбек Айткеев, Нурбек Капаров, НТС.